Эми биринчиден саламатсыздарбы? Быйылкы жаңы 2020-21 окуу жылына мына Ош шаардык билим берүү башкармалыгына караштуу шаардагы бардык билим берүү уюмдары даяр. Атап айтканда, алардын ремонт иштери, окуучуларды кабыл алуу боюнча шарттары баары толугу менен даяр. Бул боюнча атайын Ош шаарынын мэриясы, ошондой эле биздин атайын кызматкерлер чогуу бирге чыгып, ошол уюмдардын даярдыгы боюнча атайын комиссия чыгып келген. Алардын бүтүмүнө караганда биздин билим берүү уюмдарыбыз эртеңки мектепке келүүчү окуучуларды кабыл алууга даяр. Эми силер билесиңер, мына Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн чечими менен, биздин башкармалыктын сунуштары менен мына жаңы окуу жылыбыз 1-сентябрда 1-класстарды гана кабыл алабыз. Башкача айтканда, 2-класстан 11-класстагы чейиндегилердин баардыгы онлайн режимде окуйт дагы, 1-класстарды непосредственно мектепке келип окушат. Эми айта кетчү болсом, өткөн 2019-2020 жылы 9000ге чукул 1-класстын окуучулары келген болсо, быйыл биз азыр болжол түрдө айтабыз. Анткени Ош 1 деген статистика отчет бар, билесиңер. Ал 5-сентябрь күнү так маалымат берилет. Азыр эми көбү кирип атат, көбү кирбей атат. Силер билесиңер, азыр биз мурдагы бала бакчалардагыдай эле мектептерде быйылдан баштап электрондук кезек менен кабыл ала баштадык. Ошол себептүү биз азыр өзүбүздүн эсебибиз боюнча 1-сентябрда 8000ге чукул. Башкача айтканда, класс комплектине эсептегенде 225 болжолдуу класс комплектте 1-класстын окуучуларын кабыл алабыз. Эми албетте билесиңер, өлкөбүздө болуп аткан мына ковид кырдаал шартында биз аларды кабыл алууда бүт Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн, биздин Кыргыз Республикасынын билим жана илим министри, ошондой эле тиешелүү орган, ишканалар жанагы тазалыкты, санитардык кырдаалдарды, талаптарды талап кылган ишкана мекемелердин көрсөтмөсү менен биз ошол 1-класстардын окуучуларын кабыл алууда бардык санитардык талаптарды аткарып, аларга даярдыктарды көрүп койдук. Ошол эле балдардын санитардык абалы, аларды текшерип киргизүү, алардын отурууга шарттары бүт бардыгы өз талабында аткарылды. Начальник класстар ошо балдарды эми баарыбыз 1-класска барганбыз да, баланын колунан кармап, непосредственно мугалим менен контакт болуп үйрөнүш керек да. Бул адаптация деп коет. Бала мектепке келет, мектепте кайсыл жер каерде, эмне, ажаткана каерде, кантип барыш керек, ошого окшогон нерселерди мугалим үйдөгү ата эне үйрөткөндөй үйрөтүшүбүз керек. Бала мектепке барып көнүш керек, партага отуруп жазганды, жооп бергенди, китеп ачып окуганды үйрөнүш керек. Калган мугалимдерибиз деле онлайнда иштешет, бирок жетекчилерибиз, окуу бөлүм башчылары ушул балдардын тартибине, билим тарбия процессине көз салуу менен мектептерде болушат кадимкидей. Жумушка барышат. Анан өзүңөр билесиңер, жана санитардык талаптарга ылайык алар жанагындай социалдык аралыкты сактоо менен, санитардык талаптарды аткаруу менен, бардык даярдыктарды эске алуу менен анан ушул окуу тарбия процессин жүргүзөбүз. Биз жумушту башкарганга негизинен даярбыз. Мына өзүңөр белгилүү дагы бир жаңы бала бакчанын ачуунун алдында турабыз, мына Юго-Восток кичи районунда. Бирок биздин жетекчилерибиз, тийиштүү органдар өлкөдө жалпы санитардык абалдын кырдаалга карап туруп эгер уруксат берсе, биз ачканга даярбыз.